Атам нускалуу сүйлөгөн адам болгондуктан бизге дайыма үлгү ала турчу окуяларды айтып берер эле. Бир күнү атам: балдарым, сүйлөрдүн астында дайыма сөздөрүңөрдү талдап сүйлөп жүргүлө. Себеби ар бир сөз орундалат экен. Жада калса мейли, тамашалап сүйлөп койсоңор дагы, деди дагы ушул таризде бир болуп өткөн окуяны айтып берди. Ал мындай деп баштады: билесиңерби, бир канча жыл мурун айылыбызда эки көрүнүктүү абышка бар болчу. Бирин Уста ата деп, экинчисин Чекиш ата деп койчубуз. Алар айыл ичиндеги аш тойлордо жолугуп калышканда элди аябай күлдүрүшө береле. Экөө тең сөздү кынаптап, таптап сүйлөгөн чечен адамдар болчу. Айылдагы кээ бир талаш тартыш маселелерди да экөө чечип коюшар эле. Мындайча айтканда, эки абышка тең жаштары 70-тен өтүп 80 таяп калышса дагы чапчаң, тың абышкалар болчу. Ал кезде сакалдарын жайып, маасы менен чапан кийип алышса эле бизге абышка болуп көрүнүп калчу экен да. Ошентип алар дайыма кай жерде болбосун, элдин көңүлүнүн чок ортосунда болушчу. Бирок алар жаңы көрүшкөндө ар дайым: "Ой Чекиш, сен дагы эле өлө элексиңби?" деп Уста ата дайыма биринчи айтар эле. Ошондо беркил Чекиш ата: "Ой, мен сен өлгөндөн эрте өлөм да. Мени коюп өзүң өлө берчи" деп Чекиш ата каткырып калчу. Анан аякта турган эл дагы жарыла күлүп калчубуз. Ушундайча учурашкандарын өзүм кем дегенде 10дон ашык ирет көрдүм окшойт. Анан бир күнү эле Уста ата каза болуптур деген кабар тарабадыбы? Кайран абышка, өлбөчүдөй болуп, кечээ эле алма багынын ичиндеги чөптөрүн тырмап, өткөн кеткендердин саламын алик алып, тамашасын айтып, күлүп эле жүрдү эле го. Кайран киши, мына ушинтип о дүйнө салды дешип, көз көргөс баргандар сүйлөшүп жатышты. Ал күнү эл дагы жык чыйма болуп келип, боз үй тигүү, көр казуу, мал союу менен алек болуп жүрдүк. Алаңгы чакта эле ошол түнү Чекиш ата дагы каза болуптур деген суук кабар тарады. Окуй, эмне болуп кетти? Кайран абышка тың эле жүрбөдү эле. Кечээ эле атын минип алып, талаадагы айдоого барып келе жатканын көргөмүз дешип, элдер аң-таң болуп атышты. Уулдарым, элдин бардыгы эмнеге мынча аң-таң болушту дейсиңер? Билесиңерби? Анткени Уста ата менен Чекиш атанын тамаша иретинде дайымкы учурашкандары бардык элдин эсине түштү. Ошондо булардын тамашасы аткарылып калдыбы деп кээ бирлер ойлонсо, кээ бирлер болсо булардын сөздөрүн ким ишке ашырды деп дагы сестенип жатышты. Ошентип биздин айылдын кадырлуу эки аксакалын жерге берип, бардыгы жай-жайына тарап, турмуш өз нугундаланып жатты. Бирок ошол айылдагы бардык элдер сөз деп эле, тамаша деп эле оозго келген ар кайсы сөздү айта бербешибиз керек турбайбы? Айтылган сөз айтылгандай аткарылат турбайбы дешип ойлонуп калышкан. Ошон үчүн балдарым, оозун бар деп эле болбогон кептерди сүйлөп, бала чаканы урушканда дагы ачууга алдырып, аларга жаман сөздөрдү айтып урушуудан сак болгула. Анткени сөздүн күчү абдан чоң. Элибизде бекеринен пенденин оозундагы сөз периштенин кулагында деп айтышкан эмес да. Ал эми жараткандын сөзү болгон ыйык Инжил китебинде бир нече жолу адам эмнени сепсе, ошону оруп алары жөнүндө айтылган. Андыктан сөз сүйлөп жатканда сак болгула, уулдарым, деп атам бизге өзүнүн акыл насаатын айтты.